Каныс мырза. Экспорт 2017-жылы, 2016 канча эшек саттык Кытайга? Негизинен биз азыр 17 000 эшек кетти. 17 000 эшек саттык, э? Ого, мына экспорттун көлөмү ушактан көтөрүлүп аткан турбайбы. А каяктагы уруудан айтасыңар? Анан дагы Кытайга, жок, бул дагы экспорттук потенциалдын өнүгүүсү да. Бул дагы бирөөнүн малы, бирөө сатат, бирөө экспорт кылат. Жок, эң туура айтып атат, күлбөгүлө да, экспорттук потенциал, туура айтып атасыз. Туура кете берсин да. Бул эми, бул семейство лошадиных деп коет эми. Андан сырткары, Рыскел Чыныбекович, Кытайга мисалы азыр кийинки убактарда көбөйүп атат. Мына биз жанагы түзүп келген протоколдорго ылайык, Кытайга азыр 1000 тоннага жакын эт кетти. 1000 тоннага жакын. 1000 тоннага жакын ич эттер, жанагы эмелердин баары биригип эт кетти. Анан 1500 тонна жуулган жүн кетти.